Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү чыгарылышта Орусиядагы Кызыл Жар деген шаар боюнча маалымат берип кетейин дедим эле. Орусчасы Красноярск. Россияда, билсеңиздер керек. Бир жумалык саякаттан өзүм алган маалыматтар менен бөлүшүп кетейин. Ушул Манас аэропортунан Красноярскийге чейин 2,5 саат учтум. 2,5 сааттан кийин ушундай кечинде саат 3төрдө кондук. Шаар өзү Бишкекке салыштырмалуу кечинде ушундай жарык болуп турат экен. Чоң шаар эки жака бөлүнөт, ортосунда узун суу бөлүп турат бул шаарды. Бул болсо Красноярскидеги чоң аэропорт. Ичи кооз. Астына, биринчи этажга түшсөңүздөр, кыргыз байкелерди көрөсүздөр. Бул жакта такси менен иштеп, эмгек кылган кыргыз байкелер чыгышат алдыңыздардан тосуп. Алар шаардын каалаган жерине жеткизишет. Ошондой эле бул күнү бизди ушул эле өзүбүздүн кыргыз байкелер үйгө чейин жеткизип коюшкан. Шаар өзү таза, тынч, Москвага салыштырмалуу тынч шаар болуп эсептелинет. Кышкысын суугураак экен, жайкысын жел уруп турат. Ким бул шаарда болгон же болбосо ким бул шаарды билет? Эгерде бул шаар боюнча дагы жакшы маалыматтарды билсеңиздер, комментарийге калтырыңыздар жана каналга катталып коюңуздар.